Assalamu alaykum, qadırman qalqım, hurmatlı zamandaşlar. Waqıtlar Quday üçün qoroso, uluuluqa bara turgan joloşo, quwat alıp taza ıyık kündördön kuttu bolsun 30 gündük orozo. Bugün dagı biz berekeli Ramazan programmasında orozo jana den soluk tuuraluu söz kılmakçıbız. Paygambarıbız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem orozo karmakla den soluk tabasıñar. Orozo karmakla den solukta bolosuñar degen. Mına ушул теманын тегерегинде жүрөк хирургиясы жана орган трансплантациялоо илим изилдөө институтунда кардиолог дарыгер болуп эмгектенип келе жаткан Дамирбек Абибиллаев мырза. Дамирбек мырза, өзүңүз билгендей пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям айткан бир хадиси осуяты бар. Орозо кармагыла ден соолукта болосуңар. Орозо кармагыла ден соолук табасыңар деген. Негизинде тарыхты мындай карап көрө турган болсок, ушу адам баласынын саламаттыгы ден соолугу менен алектенген медицина илими жана жалпы эле дарыгерлер ушул сөздү тастыктап, аныктап келе жатышат. Ушул сөздүн тегерегинде сөз кылсак, негизи орозонун ден соолукка пайдасы канчалык деп ойлойсуз? Орозо боюнча айта кетчүнү болсок, аябай эле бунун пайдалары көп. Биздин чыгыш дүйнөсүндө Ибн Сина, ал эми батыш дүйнөсүндө Авиценна аттуу билинген улуу аалым ойчулдар тарабынан бери бул орозонун пайдалары жөнүндө айтылып келе жатат. Алсак ал киши 3 принципти карманган экен. Аз жегиле, аз сүйлөгүлө аз уктагыла дегенче. Ошондон эле билсек болот да. Ал эми бүгүнкү күндө илим тастыктап аткан пайдаларынан бул негизи изилденгенден изилденип бүтө электери аябай көп. Эң көп негизи орозо 3 орган системасына таасир берет. Тамак сиңирүү системасы, эндокринологиялык ички секреция бездеринин системасы жана ошондой эле кан айлануу, жүрөк кан тамыры системаларында бул орозонун эффектүүлүгү аябай билинет да. Ошол кезде бүгүнкү күндө 21-чи кылымдын чоң проблемасы көйгөйүн айланган бул семирип кетүү же ожирение, ашыкча салмактуулук боюнча дагы орозонун тийгизген аябай көп пайдалары бар. Бул бир канча изилдөөлөрдүн негизинде далилденген, тастыкталган. Ошол эле кезде ушул изилдөөлөрдүн жыйынтыгы дүйнөдө абройлуу журналдарга чыгып бир канча дагы деле изилдөөнү болуп келе жатат. Айтсаңыз, негизинен орозо менен ден соолуктун байланышы болуп атпайбы? Орозо ден соолугубузга пайда болуп атат. Бирок ушул орозонун бир эле адам баласынын физикалык дүйнөсүнө, денесине эле пайда эмес да, анын руханий дүйнөсүндө да пайдасы бардыр. Адам баласынын ошол психикасынын, психологиясынын оңолуусунда, бүгүнкү күндө мындай кыйынчылык турмуш болуп, адамдардын ошол психикалык жактан ооруган адамдар көбөйүп атат да. Ошол психика, психологияны оңдоодо дагы орозонун ролу чоң болсо керек да, кандай дейсиз? Албетте, бул деген биз организмди экиге бөлүп карабашыбыз керек да. Организм деген бул ошол эле сиз айткан физикалык телодон жана ошондой эле психикалык. Биз бул психологиялык бөлүгү деп айтабыз. Ошол мындайча айтканда негизи эки мындай бөлүктөн турат да. Анан орозо денелик жактан дагы, руханий жактан дагы көптөгөн пайдалары бар. Себеби дегенде орозо кезинде эле мындай изилдөөлөр жүргүзүп көрө турган болсок, орозо кармаган жерлерде, орозо кармаган өлкөлөрдө, дагыраак айтсак мусулман өлкөлөрүндө бир кайла мисалы кылмыштуулук, ушуга окшогон көйгөйлөр азаят экен. Себеби дегенде бул киши руханий жактан дагы бир кыйла мындайча айтканда өзүн жаңылайт, белгилүү бир даражаларга көтөрүлөт. Биз эми аны медицина тарабын айта турган болсок, бул кишиде жанагы мындайча айтканда кызуу кандуулук же болбосо жанагындай депрессия, ушу сыяктуу мындайча айтканда терс көрүнүштөр орозонун шарапаты менен кыйла төмөндөйт экен. Себеби дегенде адам өзүн өзү мындайча айтканда спортчу өзүн бир мындайча айтканда бир таймашка даярдагандай киши өзүн сабырдуулукка даярдайт экен. Эми элестетип көрсөңүз, таң аткандан таң заардан күн батканга чейин киши эч кандай наар албай, суу да ичпей, эч кандай напсисини козгой турган нерселерден баарынан оолак болуусу бул албетте анын руханиятын чыңалышына, сабырдуулугунун күчөшүнө таасир берет. Ошол себептен биз кесе айта алабыз, албетте киши психикалык жактан бир кыйла өзүн оңдоп алат десек болот. Негизинен Алла Таала баардык мусулмандарга, аялдарга да, эркектерге дагы
akıл эси жайында болгон, балагатка жеткен бардык мусулмандардын бардыгына парз кылды. Бирок бая сапарда боло турган болсо, анан ооруп кала турган болсо, ошо күндөрүн башка күндөрү, белгилүү башка күндөрү кармап берүү шарты менен уруксат берилген да динибизде, шарыятта. Кайсы ооруларга, кээ бир ооруларга уруксат берилет деп билебиз да медицина боюнча, кээ бир ооруларга уруксат берилбейт деп билебиз. Ошол жагынан дагы айта кетсеңиз. Тагыраак айта турган болсок, дене кайсы бир кандайдыр бир курч мүнөз өтүп жаткан оорулар болсо, же бир дененин мындайча айтканда жекеле ден соогун начарлап кетиши эмес, балким өлүм коркунучу боло турган жагдайлар бар. Мисалы, жүрөктүн курч, миокард оорусу жана ошондой эле мисалы бул курч мүнөздөгү серебралдык кан айланууну бузулуусу, мындайча айтканда инсульт. Ушул учурлар мисалы орозо тутууну таптакыр орозо тутууга таптакыр каршы келген учурлар. Ошондой эле бүгүнкү күндө пандемия жүрүп жатат. Кыскасы, денеде кайсы бир учурда активдүү түрдө өтүп жаткан болсо, балким бул бир жолу өтүүчү курч мүнөздөгү оорулар, балким мындайча айтканда обострение болгон өнөкөт оорулар, ушул оорулар учурунда биз орозо кармабоону рекомендация кылабыз. Организм мындайча айтканда күрөшүп аткан мезгил болот. Ал мезгилде көбүрөөк организм азык зат алып туруш керек болот, көбүрөөк суюктук алып туруш керек болот. Ошол эле кезде мисалы кош бойлуу аялдарга биз эме кылбайбыз, орозону кармоосун өтүнбөйбүз. Ошондой эле өзүңүз айтып кеттиңиз, бул балдардын орозо кармоосу. Бүгүнкү күндө мындайча айтканда биздин коомубуз белгилүү бир деңгээлге, диний сабаттуулук боюнча белгилүү деңгээлге чыктык десек жаңылышпайбыз. Анан ошол эле кезде мындайча айтканда жаш балдар дагы орозону активдүү кармап атышат да. Эми бул боюнча жеке эле бир медиктер эмес, дин багытындагы эксперттердин дагы, дин кызматындагы кишилердин дагы мындайча айтканда түшүндүрүштөрү керек. Анткени дегенде ушул түшүнүккө биз карманып алганбыз, эркек бала 12 жаштан, кыз бала 9 жаштан орозо кармоо фарз депчи. Балким бул баланын жетилүүсүнө тиешелүү болсо керек. Себеби дегенде ысык өлкөлөрдө, ошол араб чөлкөмдөрүндө балдар эрте жетилет, ал эми бизде кечирээк жетилет. Жыйынтыктап айта турган болсок, медициналык көз караш менен караганда эркек бала дагы, кыз бала дагы балагатка жеткенде ошол кезден баштап орозо тутса болот, организм мындайча айтканда даяр болот. Эгер ага чейин тута турган болсо, кандайдыр бир мисалы ашказан жарасы, башка бир оорулар пайда болуп калыш коркунучу бар. Негизинен эгерде энесине же баласына зыян берүү коркунучу жогору боло турган болсо, ошол боюнда бар аял затына жана ошол бала эмизип аткан аял кишиге уруксат берилет да. Кийин ошону каза түрүндө орозосун кармап берүү түрүндө чектелет. Негизинен ошол маселелердин баардыгын ооруп жаткан адамдар, боюнда барлар, эмизип аткандар врачтарга негизи кайрылса керек да. Себеби ошол врач баягы Кудайдан корккон мусулман врачтын сөзүнүн негизинде адам орозо кармайт же кармабайт да. Себеби мындай чечүүчү ошол врач болот да. Анан бүгүнкү күндө ошол дарыгерлерге, сиздерге ушул маселе боюнча, орозо боюнча кайрылган адамдар барбы? Албетте, бир топ эле болуп жатат. Мисалы, мен жүрөк хирургиясы институтундан сырткары дагы бул жерде жалаң эле жаткан стационардык оорулар эмес, көбүрөөк амбулатордук, мындайча айтканда келип кетип дарыланып кетүүчү кишилер менен иштейбиз. Албетте, бул боюнча кайрылган кишилер көп. Эми албетте, бул маселелерди айтууда аябай кылдат болуш керек. Себеби дегенде бир мындайча айтканда Кудай Тааланын өкүмүнө болгон нерсеге биз карама каршы ачакай пикирди айтып коюу ыктымалдуубуз бар. Албетте, бул боюнча дагы жети өлчөп бир кесүү керек. Ошол эле учурда мындайча айтканда кишилердин дагы врач менен болгон байланышы, врачка болгон ишенүүсү өтө маанилүү. Муну медицина тилинде комплайенс же болбосо врач менен дарыгер менен оорулуунун бири бирине болгон мындайчылыкка ишеними, тыгыз байланышы деп атайбыз. Ошол комплайенс болуш керек. Бүгүнкү күндө эмне болуп атат? Оорулуу дарыгерге ишенбейт. Анан мындайча айтканда бир жолу визитке келгенден кийин экинчи жолу келбей коюшу ыктымал. Же болбосо морозонун алдынан мисалы өзүнүн курч оорусу, өнөкөт оорусу бар экенин билет, бирок текшеринбей коюшу мүмкүн да. Ушул жагынан биздин жарандардан проблема кетип атат. Негизи орозого чейин бул 2 ай бар, пайгамбарыбыз бекерден айткан эмес. Ражаб, Шаабан айларында, куттуу айлар, Рамазанга даярдангыла деп.
Bu yerde den soğuk jağından da kam körü kerek da. Misal oşol ele regulardık türdü check-up tekşerinin ötüp den soğuğum kanday, benim kan konsentrasyam, şekerim kanday bolup kaldı, benim kan basımım kanday stabilniybi. Oşol erseni misalı bul önükkön ölkölördö, misalı batışta bolsun, arap ölkölöründө bolsun, ошентип даярданышат. Регулярный түрдө врачтын көзүнөн өтүп турушат. Ал эми бизде ушул жагынан бир мындай айтылган жана compliance деген нерседен мындай биз аксап атабыз да. Анан экинчиден эл баары үчүн төлөйт, врачтар десе, дарыгерлер десе, булар деген жалаң гана медицинанын көз карашын айтып коёт, анан биз орозо кармай ала калабыз деген мындай алдын ала мындай бир установкасы бар да, психологиялык установкасы. Анан врачка кайрылбай эле кармай берген кишилер бар да. Бул жагынан өтүнөт элем, биринчи өзүңөрдүн дарыгериңерден көз алдынан өткүлө, өзгөчө эндокринологиялык оорусу бар, өзгөчө жүрөк кан тамыр оорулары менен алып турушкан кишилер, ушулар бардыгы биринчи дарыгердин көзөмөлүнөн өтүп, анан кармасаңар жакшы болот. Албетте, врач эч качан карабай туруп, силерди карабай туруп орозо кармагыла деп айтпаса керек. Айтсаңыз, негизи орозо жана диета жөнүндө сөз кылсак, бүгүнкү күндө ошол ашыкча семирип кетүү деген бир оор бар дүйнөдө. Себеби ал биздин Кыргызстанда да бар. Ошол өзгөчө жана тез татымдардан, туура эмес тамактануудан, кыймылдын жоктугунан адамдар тамактанышат, бирок жанагындай физикалык жумуштарды аткарышпайт, спортко барышпайт, кыймыл жоктугунан семирип кетип атат да. Ошол диета менен орозонун баягы айырмачылыгы жөнүндө. Негизинен биз орозону жараткан Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн кармайбыз. А диета менен орозонун айырмачылыгы эмнеде? Бул орозо бир диета, жалаң гана диета эмес. Бирок ошол эле учурда биз орозонун кандайча айтканда жараткандын бир дагы бир ашыкча берген бир бул нематтарына туш болобуз да. Мындайча айтканда бонус деп койсок болот. Биз ден соолукту чыңалуучу. Биз эми орозону ден соолукту чыңоо үчүн тута турган болсок, анда биз жанакы эң башкы болгон биздин мындайча айтканда кулчулук мындайча түшүнүгүбүздөн алыстап кеткен болсок болобуз го. Бирок биз эми диета жана орозону байланыштырып айта турган болсок, бул боюнча дагы бир канча изилдөөчүлөр мунун жыйынтыктарын ачышкан. Өзгөчө Рамазан орозосу, ошондой эле жумада 1-2 күн тутулуучу бул interval fasting деп айтылышат, бул илимий түрдө интервалдык ач калуу принциби менен ошол эле дүйшөмбү, бейшемби орозолору мындай изилденген. Ошонун жыйынтыгында бул негизи салмак таштоо менен бирге эле биздин ден соолугубуз үчүн өзгөчө жүрөк кан тамыр жана нерв системасы үчүн проблема болгон бул холестериндин жөнгө салынышы аябай маанилүү. Биз негизи холестеринди төмөндөтүү үчүн бул атайын бир фармакологиялык каражаттарды, дарыларды сунуштайбыз. Анан холестерин мындайча айтканда максаттык чекке бир жылда, эки жылда, балким андан көп убакта жетиши мүмкүн да. Муну менен кошо бул дарылардын мындай денеге тийгизген кыйыр таасирлери бар, тез таасирлери бар. Бирок орозо аркылуу биз ошол маселени келечекте жеңсек болот деп үмүттөнөм. Балким орозо бир терапевтикалык багыт, бир дарылоо методу болуп калышы мүмкүн. Себеби дегенде изилдөөлөрдүн жыйынтыгы боюнча именно ошол холестериндин жакшы холестерин жогорулап липопротеид высокой плотности деп айтабыз биз медицинада. Ошонун жогорку биз каалагандай жогорку цифралар көтөрүлүшү жана жаман холестериндин липопротеид низкий плотности дейбиз, ошонун ылдыйлашы бул именно орозо менен байланыштуу. Бул изилдөөлөр аркылуу тастыкталган. Бул бир айдан орозо бүткөндөн кийин дагы бир ай ичинде калышы калат экен да, жыйынтык боюнчачы, изилдөөлөрдүн жыйынтыгы боюнча. Балким эгер киши жыл бою ар дайым дүйшөмбү, бейшемби орозолорун кармап жүрсө же сиз айткандай жана башка орозолор кармала турган болсо, балким биз холестеринди дарысыз эле тиги аторвастатин, симвастатин деген дарылардын жардамысыз эле балким жеңебиз. Бирок бүгүнкү күндө бул боюнча айта албайбыз. Себеби дегенде мындай тастыкталган жыйынтык жок ал боюнча, мындай чоң көлөмдүү рандомизированный исследованиялар жок болуп атат да бүгүнкү күндө. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ошол дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү кармаган сүннөт, мындай айтканда мустахаб орозолор бар. Андан сырткары баягы ай жыл санагы боюнча ар бир айдын 13-чү, 14-чү, 15-чү күндөрү кармалган орозолор бар. Андан сырткары мына орозо айынан кийин өзгөчө мына Ражаб жана Шаабан, өзгөчө Шаабан айында
көбүрөөк пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям орозо кармагандыгы, бир Рамазан айга бир даярдык менен киргендиги жөнүндө айтылат. Анан Рамазандан кийинки ошо Шавал айында дагы 6 күндүк орозону кармай турган болсо, 1 жыл кармагандай сооп таба тургандыгы жөнүндө айтылат. Анан Ашура күндөрүндө кармалга турган орозолор бар. Биз билебиз те тарыхта Давуд пайгамбардын орозосу жөнүндө Давуд алейхиссалам баягы бир күн орозо кармап, бир күн кармаган эмес экен да. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын күндөрүнүн бир күнүндө бир сахаба келип, мен ошол жыл бою үзбөстөн орозо кармаймын деп умтулгандыгын, ниет кылгандыгын айтат. Айтканда сен анда андай эмес, сен анда Давуд алейхиссаламдын, Давуд пайгамбардын орозосу сыяктуу бир орозо кармабайсыңбы дегенде, кандай дегенде ошол бир күн кармайсың, бир күн кармабайсың, баягы күн аттатып орозо кармоо да жыл бою. Ошондой деңгээлде орозо кармаган адамдар болгон экен да. Чынына келгенде адам баласынын руханий жактан өзүңүз билесиз, баягы риязат деген илимдер бар. Адам баласын ошол руханий өсүп өнүгүүсүндө тээ бийикке чыгара турган. Бүгүнкү күндө ошол медитация деген нерселер бар, йога деген нерселер бар, жана башка нерселер бар. Ошолордун баардыгына ушул биз кармап аткан 30 күндүк орозо жана ошол 5 убакыт намаз ошол нерселерди менен мындай чыкканда ошондой жакшылыкты, ийгиликти, ден соолукту бере тургандыгы жөнүндө дагы угуп жүрөбүз да. Ушул өңүттөн айтсаңыз, негизи ибадаттардын ошол орозо, намаз жана башка ибадаттардын, мына Куран окуйбуз турабы, ошол Курандын кыраты, дем салынат Куран менен, ушулардын баардыгын адам баласынын ден соолугуна бул дүйнөлүк пайдасы дагы көп экен да. Туура айтып өттүңүз. Жогоруда айтылгандай жанагы дарылоо бир гана хирургиялык же фармакологиялык жолдордон турбайт. Сиз айткандай фармакологиянын эс жолдору бар. Бул негизи мындай карай турган болсок, кишинин ден соолугу 40% бул бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун берген отчетунда айтылат да. 40% бул жашоо образын оңдоодон турат дейт. Ал эми медициналык ийлигишүү болгону 20% гана бул ден соолукка мындайча айтканда таасир бере алат экен да. 20% кишинин генетикалык эмеси, дагы 20% бул сырткы экологиялык факторлор дейт. Эми карап көрсөңүз, бул эң чоң цифра бул жашоо образы деп атат да. Жашоо образына сиз айткан нерселер баардыгы таасир этет. Мисалы, мен өзүмдүн тажрыйбамдан карап көрө турган болсом, мисалы намаз окуган, ошо сиз айткандай баардык өзүнүн мындайча айтканда обязанностьтарын аткарган кишилер таза, мындай жөн эле аткарып койгон эмес, чындап аткарган кишилер психолог жактан уравновешенный болушат. Алар сабырдуу болушат, алар көп мындай жанагындай конфликтный ситуацияга барышпайт, алар мисалы айткан эмени рекомендацияны аткарышат. Бул албетте мунун кишинин психологиялык тарабы да. Себеби дегенде киши качан өзүн мындайча айтканда психикалык жактан дагы, денелик жактан дагы белгилүү бир калыпка салгандан кийин анан албетте ал ден соолукка жетишет. Бир гана мындайча айтканда физикалык чарчоо же болбосо бир илдеттин кабылышы, айталы инфекциянын кабылышы бул ден соолук бузбайт экен. Бул ошол эле бүгүнкү күндө проблема болгон стресс, депрессиялар, булар баардыгы кишини чарчатат. Ошон үчүн ден соолукта кантип ден соолукту чыңдоо боюнча бир канча изилдөөнүн жыйынтыгында бүгүнкү күндө мындайча айтканда салттык медицинадан сырткары бир канча методдор сунушталып атат. Сиз айткан медитация, йога жана башкалар. Эмнеге биз ошол өзүбүздөгү даяр нерсе баалуулуктарды биз ошол деңгээлге алып чыга албайбыз? Бүгүнкү күндө батыш, мисалы батыш өлкөлөрү йоганы аябай жогорку деңгээлге мактап чыгарып атышат. Бизде ошол йогадан кем калышпаган биздин өзүбүздүн ритуалдар, ибадаттар бар. Биз бирок муну албетте мындай туура жасаш керек да, негизичи. Баардык дитин коюп, так аткарып, мындай китепте жазылгандай дегендейчи аткарышыбыз керек. Орозону деле мисалы туура эмес кармай турган болсок, ден соолугубузду жоготобуз. Туура кармай турган болсок, биз ден соолук табабыз. Эмне үчүн айтып атабыз? Себеби дегенде бүгүнкү күндө мисалы орозо ооз ачканда, ооз бекиткенде туура эмес тамактануу болуп атат. Ошол эле орозодон кийин ооз ачылгандан кийин киши тамакты көп жеп алганда, айрыкча айттарда мында дагы көйгөйлөр, жагдайлар туулушу мүмкүн. Мисалы тамакты көп жеп алып айт күнү мындайча айтканда кишилер эмеге отравление болуп калат тамак менен кадимкидей. Ушул сыяктуу жагдайлар болот. Баарын өзүнүн ченеми менен жасай турган болсок анда туура болот эле. Мисалы анан экинчи жагдай бар, мен орозомун деп туруп киши мындайча айтканда жалкоолонуп жатып албаш керек.
Ошол активный өзүнүн жашоосун уланта бериш керек. Туура, орозо мындай кишинин иш жөндөмдүүлүгүн работасы болсо обносу бир кандайдыр бир деңгээлде ылдыйлатат, төмөндөтөт. Бирок таптакыр кишини мындай шалкылтып салбайт да. Ошого көнүшүбүз керек биз, мындайча айтканда ошол образга кырына-кырына өтүшүбүз керек. Орозо кармаган адам дагы өзүнүн белгилүү иши менен алек болуп кыймылдап туруш керек экен. Ооба, себеби көп жата берсе, андай болсо тескерисинче салмак кошуп алышы мүмкүн киши, көп уктай турган болсо. Угуп калабыз да, кээде орозо кармап салмак кошкондор. Ошол, мисалы саарлык жеди, анан уктап калат сразу. Уктай турган болсо деле эми түшүнөбүз, киши чарчайт күндүзү менен. Бирок ошол себептен уктаса деле мындай тамак жегенден кийин бир аз басып келиш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атпайбы? Саарлыкта береке бар дейт да. Сөзсүз түрдө саарлык кылгыла, саарлыктын өзүнүн берекеси бар дейт. Саарлыкты бир аз кечеңдетип саарлык кылуу деген ислам динибизде бир эреже принцип бар. Пайгамбарыбыз айткан бул жөнүндө да. Андан кийин ооз ачуу. Ифтарлыкта сөзсүз түрдө баягы мусулман үчүн орозо кармаган мусулман үчүн эки сүйүнүч бар дейт. Бирөөсү ооз ачып жатканда сөзсүз түрдө Алла Таала дубасын кабыл кылат экен, тилегин. Экинчиси ошол бейишке кирип, бейиште Алла Тааланын жамалын көрөт дейт да. Бул да ошо орозо кармагандар үчүн чоң сыйлык дейт. Анан ушул саарлык менен ушул ооз ачуу тууралуу айтсаңыз, ошону медицина жагынан айтып берсеңиз, кайсы тамактар менен кандай өлчөмдө баягы тамактанып ооз ачса же болбосо саарлыгын ооз жапса туура болот. Бул боюнча дагы тийиштүү адистердин көптөгөн кеп кеңештери, рекомендациялары белгилүү. Эми мындайча айтканда бул боюнча дагы көбүрөөк нутрициолог адистери алектенишет, бирок ошентсе да биз сөз келген үчүн айтып коелу. Негизи морозо тамактан да көбүрөөк кишиге суу жагынан көбүрөөк мындайча айтканда сынак болуп эсептелет да. Ошон үчүн биз ооз ачылганда дагы, ооз бекитип атканда дагы суунун көлөмүнө көбүрөөк көңүл буруу керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бир хадисинде жаңылбасам айтылат. Силер тамактанууда үчкө бөлүгүлө дейт э. Бир бөлүгүн тамакка, бир бөлүгүн сууга, бир бөлүгүн абага калтыргыла дейт э. Эми мындайча айтканда биринчи ооз ачылганда бул пайгамбар сунуштаган бул финик менен ачкыла депчи. Курма менен. Курма менен э. Ошол финик менен ооз ачкандан кийин биринчи суу ичиш керек белгилүү өлчөмдө. Суу ичкенден кийин жеңил тамактар, бул салат болушу мүмкүн, бул жер жемиш болушу мүмкүн. Ушундайлар менен тамактанып алып, бир аз мындайча айтканда киши жанагындай өзүнүн мындайча айтканда ачкалык центри бар да мээде. Ошол ачкалык центрин уже эмени жанагы аны ошол центрди бир сыйра өзүнүн эмесин канааттандыргандан кийин андан кийин намаз окуган кишилер шам намазын окушат э. Шам намазын окуп келип анан отуруу керек. Биринчи эле оор көлөмдөгү тамакты жеп албаш керек. Мисалы эгер эки бөлүктө тартыла турган болсо, биринчи мындайча айтканда шорпо, ушул сыяктуу эмелерди жеңил тамактанып, анан кийин аягына калтырыш керек да оор тамакты. Тамактан кийин дагы мөмө жемиш жеш, бул мындай кеңеш берилет да. Негизи ооз ачкандан кийин дагы тамактан үчкө бөлүлө дейт. Күндүзү кандай үч маал тамактансак, кечинде ошондой. Мисалы айталы ифтарда бир тамактанабыз, кечинде тарабих окуп бүткөндөн кийин дагы бир тамактанабыз. Мындай жеңил, көп эмес мындайча айтканда жеңил тамактануу, анан саарлыкта тамактануу. Кээ бир кишилер туура эмес кылышат, болгону бир гана жолу тамактанышат, анан болду мен эртең менен турбаймын саарлыкка деп ошентип жатып алышат. Бул туура эмес медициналык жактан дагы. Себеби дегенде организм өзүнүн мындайча айтканда циркадиан ритмс деп коет, бул өзүнүн ритмин мындай бузуп алган болот да тамактануу боюнчачы. Анан башка проблема, башка жагдайлар келиши мүмкүн орозо бүткөндөн кийин. Ошол себептен үчкө бөлгөн дагы жакшы. Саалта деле ошондой эле принцип кетет. Негизи орозо учурунда жанакы кандын эмесини мындайча айтканда астматический басым деп коет, ошону көтөрө турган тамактардан улак болуш керек да. Бул деген туздуу, анан мындайча айтканда өтө таттуулардан алыс туруш керек. Жанакы туздалган бадыраң, алар булар негизи жебей койгон туура болот негизи. Газдалган суусун. Газдалгандар да болбойт. Кофеден таптакыр отказ кылгыла дейт орозо учурунда. Коюу чай болбойт. Киши таттууну жакшы көрө турган болсо, таттууну жанагы мөмө жемиш менен алмаштыргыла дейт. Өзүңүз жана Ибн Сина жөнүндө айтып кеттиңиз. Ибн Синанын ошол трактаты
медицина деп медицинанын трактаттары жөнүндөгү эмгеги биз билгенден ошо 8-10 кылым Европада окутулган ошол медицина институту, университет академияларында. Анан ошонун негизинде Европада медицина калыптанып өсүп өнүп чыккан да. Анан ошол жана 3 нерсени карманган 3 принципти дедиңиз бе? Муну алымдарыбыз да айтат. Негизинен баягы өсүп өнүгүн жолу ошол аз сүйлөө, аз тамактануу, аз уктоо дейт. Бул 3 принципти карманган адам ар дайым шайдоот болот, ден соолугу чың болот, өзүн өзү тың болот, өсүп өнүгөт дейт да. Анан ушуну да кичине чечмелей кетсеңиз. Ар бир нерсенин ашыкчасы дагы, кеми дагы зыян болот. Нормада. Норманы карманышыбыз керек. Эми аз уктоо дегенде же аз жеө дегенде таптакыр жебей коюш же уктоо коюш маани эмес. Бул жерде ошол нерсени бара-бара акырын азайтуу деген сөз. Киши белгилүү бир калыпка калып калган. Бул уже эмнеге түшүп калган, мындайча айтканда, адатка айланып калган. Бул адатты мындайча айтканда өзгөртө коюш бул оңойго турбайт. Ошондо баягы 2 маал тамактануу же 3 маал тамактануу, кээ бирөө 2 маал, кээ бирөө 3 маал дешет да. Эми бул тамактануу боюнча бир канча талаштуу маселелер, жагдайлар бар. Негизи кээ бир мындайча айтканда медицина кызматкерлери айтышат, аз-аздан көп-көп тамактануу дейт. Көлөмүн азайтуу, бирок кратность, мындайча айтканда тамактануу иретин көбөйтүш керек дейт. Кээ бирлер башка пикирлерди колдонушат. Мындайча айтканда именно бул боюнча именно ушул гана метод туура деген бул мындай бир чечим бүтүм жок азыркы күндө. Бирок негизи мындайча айтканда тамактанганда мен ойлойм мындай көлөмдү азайтуу керек деп ойлойм да. Көлөмдү азыраак. Жанагы пайгамбарыбыз айткан хадисине дал келет. Тамактанганда үчкө бөлгүлө, бир бөлүгүн сууга, бир бөлүгүн тамакка, бир бөлүгүн абага калтыргыла деп. Ошол нерсени түшүнөт элем да. Рахмат сизге, терең ырасчылык. Орозо кармагыла, ден соолук табасыңар деген экен адамзатка жиберилген эң акыркы пайгамбар. Андыктан ушул айда орозо кармап ден соолукка жетели, аман болсок буйруса элибизге кызмат этели. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.